Борбор Азиядагы Аялдар лигасы жогорку кеңештин вице-спикери Айда Касымалиева менен биргеликте жардамга муктаж жалгыз бой энелер, убактылуу жумушсуз отургандар, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн 15 баланы тандап алып, аларга өзүлөрүнүн көмөгүн көрсөттү. Ушул биздин эң негизги максатыбыз ушул азыркы заманга байланыштуу, ушул азыркы замандагы мындай акыбалга байланыштуу аялдардын ичине мындай туура салттарды мындай өнүктүрүүгө аракет кылуу. Биз жалаң эле жардам берүүдө эмес, биз мисалы спорт жагынан дагы, билим берүү жагынан дагы, социалдык жагынан дагы бүт жактан жардам берип келатабыз. Аябай көп жакшы нерселерди өткөздүк. 1-июнь баарыңар билесиңер, бул балдарды майрамы, балдардын коргоо күнү. Ошондуктан именно биз ошол майрамга кеч болсо дагы ушул жака келип, ушул балдарыңарга кичинекей биздин белектерибизди берип, силер менен таанышып, мындан ары дагы жардам берип жүрөлү. Көп адамдарга жардам берүүгө аракет кылдык. Азыркы оор мезгилде күнүмдүк жашоого эң керектүү азык-түлүктөн сырткары балдардын да көңүлүн алып, алардын убактысын пайдалуу өткөрүүнү унутпоо керек, деди Аселя Атабекова. Андыктан таттууларды, кийим-кечек жана азык-түлүк, ошондой эле акчалай жардам алган балдар жана алардын ата-энелери да колдоо көрсөткөн Аялдар лигасына ыраазычылыктарын айтышып, айрымдары ырдап да беришти. Баламдын 3 баласы калган. Анан кийин мен картаңдыгыма байланыштуу Бишкекте 4 баласы менен көчүрүп келип алганбыз. Ошондо үй бүлөдө 11 адам жашайбыз. Каран түндө балдар иштеген жок, жашап атабыз. Эмне кылабыз, сабырдуу болсун. Каржы булагы мен пенсиям ушу. Ошо менен жашап атабыз. Президент Ёлгада мына картаң эне ушуну багып атыр деп машинени алып барып өзү алдырып, ушинтип мен аябай чоң ыраазымын. Балам кейип турган убакта алдында үстүндө жөлөк болуп, ушу Марат чуркап жүрдү. Ушул 23 күн эчтекени билбей жаткан убакта Айда менен ушул Марат чуркап жүрдү. Мен ушуларга чоң ыраазымын. Балдардын көңүлүн көтөрүп, аларга мындай камкордук көрсөтүп жаткан айымдарга облус башчысы Марат Мураталиев да ыраазычылыгын айтып, бул балдар келечектен көптү үмүттөндүргөн татыктуу инсандардан болуп чоңойсун деген ишенимин билдирди. Мен буларга терең ыраазычылык билдирем. Азыр биз да сүйлөшүп отурдук бул жерде, кичине дискуссия кылып, кандай бир иштерди алып барсак, будан ары ушу сиздер үчүн, эл үчүн көп тармакта да иштешебиз деп. Ушулардын баары ишке ашып кетсе, бу да болсо сиздерге, биздин элибизге чоң ийгилик болот деп мен ойлойм. Анан бүгүн мына урматтуу биздин балдарыбыз, ушундай жакшы эжекелериңер бар, патриот бир туугандарыбыз бар. Ушулар келип кол сунуп, ушундай убакта сиздерге жардам көрсөтүп аткан үчүн мен терең ыраазычылык билдирем сиздерге, ушул жерде отурган жаш балдардын атынан, Талас элинин атынан. Борбор Азиядагы Аялдар лигасы кайрымдуулук иштерин аркалоо үчүн вице-спикер Айда Касымалиева, жеке ишкер Аселя Атабекова жана Гүлназ Исаева тарабынан түптөлгөн. Буга чейин лига кайрымдуулук волейболун уюштуруп, рак илдетине чалдыккан кыздын операциясына акча топтоп берген. Рахат Бейшалиева, Кайнар Ормонов, Ислам Канатбеков, Талас шаары.